Коллегалар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Кезектеги видеодо ошо Белес паркынан бир жумада жакшы иштеген водителдер, водителдерге билеттерди тапшырып коюлду деп чакырганбыз офисибизге. Биздин офистин адреси Кучевой проезд 52, келип жолдон кагазын алып кетсеңиздер болот. Мына 20-июлдан 26-июлга чейин иштегендердин результаты чыкты. Биздин парктан эң жакшы иштеген 3 мыкты водитель. Биринчи местада Чыңгыз Байке алыптыр. Чыңгыз Байкенин заработок өтө күчтүү экен. Общий деменин сумманы айтпай эле коеюн, бирок ондон жогоруда үчөнү күтөм. Күнүнөчү, ондон Чыңгыз Байке куттуктайбыз сизди, чоң рахмат сизге. Өткөндө дагы Чыңгыз Байке биринчи местти алып, эмне алган болчу? Видеорегистраторчу, биз мондай видеорегистраторду берип атканбыз, 3 вагон. Эми мунусунда видеорегистратор эмес, насос алат экен Чыңгыз Байкебиз. Анан мабыл кылазаңыздар мондай чемоданчикта алзаңыздар болот. Бирок Чыңгыз Байке насос алам дейт. Бурса эмчисинде чемодан алсы болбойм а? Аласы. Биз баарыңыздарга салам. Жана Белекс парк жакшы парк. Балдар дагы жакшы. Рахмат балам. Так күнү түнү жатсаң жок эле жакшы. Балансты иштеген баардык водителдерге да эмне болсо просто иштегенде акчаны сурайсың мына кеткенге. Жакшы болот эми да. Баланса сразу мать это ласно, ночку, гумнюзю. На разница срок, задержка срок, так что. Есть только подключение Олга, Штегле, Олга, так что. Рахмат. А на ней некий смесь тогда. На самом деле Бахтияр тоже. Все-таки Азр, Чыңгыз Байкенинки оптима, в общем, бир топ пойду, я кунькин заработок, че. А бу, эки байкевичтики, неме, эконом, дроп. Тоже анча-анча оптимал кайпатты камерлерден аспекты да биздин парктагычы. Так, Бахтияр, чоң рахмат. Ийгилик кишине. Экинчи местинен кут болсун. Өткөндө да Бахтияр видеорегистратор алган болчу. Эми мунусунда мындай насос алганга таза насосту көрбөшпөйм да. Аябай чоң жакшы пайдалуу бөлөк болот деген ойдобуз. Оң атмосферага чейин үйлөйт. Ичинде мондай инструменттер бар. Кыскасы жолдо калтырбайт да бүгүн эме инструмент набору менен. Чоң рахмат. Эмкиде мондай телефонду коюп жатабыз. Redmi 10. Ушундай телефонду Кудай буйруса ушул июль бир айдын жыйынтыгын чыгарып туруп, ушул айда ким жакшы иштегенге ушундай белек беребиз телефон. Таксиге иштегенге өтө эле удобный деп алдык муну тандап аткандачы, потому что оперативный памяти 8 гигабайт, өзүнүн памяти 256 128. Өзүнүкү 128 флешкасы алса болот, 256 чейин, 512 чейин. Анан 5G'ны поддерживает этот. Камера задавы, это жакшы 108 мегапиксель деп турат. Фактически 108 болбосо керек, бирок жакшы экен да камера азычы. Сиздин бир сөз. Ошо эмне дейсиз? Айткандай да. Ошо байларга ийгилик, ошо иштеп аткан, парк иштеп аткан силерге рахмат. Ошо балдарга жакшы-жакшы мотивация берип атсыңар. Ошо жакшы парк кошулуп иштегиле. Чоң рахмат. Ийгилик. Чоң рахмат. Так, 3-чү местада Абдухаликов Низамидин Байкебиз. Тоже Киарио менен 3-чү место алды. Өткөндө дагы 3-тройкага кирип өткөндө эме видеорегистратор алган болчу. Эми мунусунда насос. Кайрылып салып, чоң рахмат. Белегиңиз болсун. Бир эки сөз. Сүйүп келет фактыда жаңызлар жакшы бар. Процент. Качалам жаңызлар. Канча болду уже иштеп аткандарга силердин? Үчөй. Үч адамдар жакшы эле негизи? Жакшы эле. Ийгилик. Рахмат Низамдин Байке. Кудай буйруса эмки неделяда да негизи жигиттер биз июнь ичинде ушундай белектерди таратып туруп, анан кийин бир ай эле ойноп көрөлү дегенбиз, анан кийин токтотолу деп атканбыз, бирок айдоочулардын байкелердин суроосу боюнча, сиздердин сурооңуздар боюнча дагы улантайлы деп чечтик. Июль ичи дагы ушундай белектерди беребиз жума сайын. Кудай буйруса сиздер дагы Белес паркка кошулуп иштесеңиздер, сиздер да илинип калышыңыздар мүмкүн. Ошондуктан биздин паркка кошулуңуздар достор, коллегалар, чогуу иштейли бир паркта. Достор, өзүңүздөр көрдүңүздөр, водителдерге буйруса белектерди бердик. Анан кийин дагы могу келе жаткан 6-июль болуп калат экен. 6-июлда бизде битва таксистов болот, ошого баарыңыздар келиңиздер, ограничение жок. Ошондой достор, могу четверг уюштуруп атабыз, 6-июль, заранее айтып коелу. Келип катышып кетиңиздер, сөзсүз өтө жакшы шанс. Келип жакшы иштегендер да жакшы мотивация болот. Биякта жигиттер менен
танышып, биздин паркка кошулуп, анан жакшы белектерди алып кетсеңиздер болот. Толук мүмкүнчүлүктөр бар, бардык шарттар бар, ошон үчүн обязательно келиңиздер, мына шанс кой бербейм. Ийгилик жигиттер, ЛЭД-да жазылып турган номерлерге жазып, чалышыңыздар болот. Оо, чоң рахмат. Бул видеого лайк басып, группаларга таратып койгула, бул видеого комментарий жазып, обязательно лайктан басып койсоңуздар, каналга катталып кеттиле. Ийгилик.